Bismillahirrahmanirrahim ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahumme ahricna min zulümatil vehm ve ekrimne bi nuril fahm ve aftah alina bi ma'rifetil ilm ve sahil ahlakana bil hilm ve ce'alna mimme yestemi'unil kavla fe yettebi'una ahsana. Esselamu aleykum ve rahmatullahi ve berekatuhu. Kemamız rasroçka cönde bulgun. Rasroçka şariatta adaldı. Aramı degen masalege biz bir kança şartlar men bolsa adal degen biz. Al şartların biri sözsüz bir bağa toktoluş gerek. Bazar bağısında bolu şart emes. Misalı bazar bağısında 10 min son bolsa, rasroçkaga 12 minge satsa bolot, je 13 minge satsa bolot. Birincisi, oşol koşulma bağısı zatın özüne yazılış gerek, al ubaqıttın karşısına koyulbaş gerek degen biz. Ekincisi, müönötü belgülü boluş gerek. Bugünkü sabağımız, oşol müönötü gelip kaldı, birok canağı moyunda bolgon karzı tölögön jok kardar. Ошол кезде кандай болот? Мисалы, адаттагы банктар эгер кредит берсе, кредитти алып туруп убагында төлөбөсө, анда пения туй берет. Күндө акча кошула берет үстүнө. Ошону менен алар жанагы төлөбөй коюуну алдын алат же ошого жаза катары айтылат. Эми шариатыбызда кандай? Шариатыбызда демек карызга товар сатсаң болот экен, ал эми карызды төлөбөй койсо эмне болот? Хомисан хулулул байъи бит тақсир фи адай баъди ал-ақсад. Кебир ки төлөмдөрдү төлөөдө кемчилик кетирсе, өз убагында төлөбөсө кандай болот? Ошол жөнүндө болмокчу. Бул жактан жалпылап айтып караганда, бул жерде тауид деген маселе бар. Тауид дегенде жанагы компенсация. Эгер кандайдыр бир зыян көрсө, анда анын ордун толуктап бериш үчүн компенсация төлөтөт. Аны арабча тауид деп коебуз. Ушул тауид шариатыбызда дурусбу, дурус эмеспи? Биринчиден Аллах Таала Куран-ы Каримде мындай дейт. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Ва ин кана зу усратин, эгер алардын колунда бар болгон болсо, жок болгон болсо колунда, фанадиротун иля майсара. Анда колунда бар болгонго чейин жанагы адам төлөгөнгө акча тапканга чейин анда күтүш керек. Фанадиротун күтүш керек деген шариатта аят келет. Демек биздин шариатыбызда эгер бирөө чындап эле иштери жумушу жүрүшпөй, соодасы жүрүшпөй калып токтоп калган болсо, анда берерге эч нерсеси жок болсо, анда качан мүмкүнчүлүк болгонго чейин күтөт экен. Аны азыркы күндө мисалы каникул деп коет. Банктарда бир 3 айга чейин каникул берет. Ошол мөөнөттү төлөбөй турса болот. Бирок кээбирде шариатта дагы мисалы өзү колуна бар туруп деле карызын бербей жүрө бергендер бар. Карыз болуп калган, бирок такыр төлөбөйт. Анан ортодо жанагы инфляция маселеси бар. 10 жыл мурун бериш керек эле, 10 жылдан кийин берди. Куну 2 эсе, 3 эсе көбөйүп кетиши мүмкүн. Же жарым жыл, же 1 жылдан кийин берсе жанагы оборот тоо акча айланбай калышы мүмкүн. Ушундай маселелерге келгенде эми шариатыбыз кандай карайт? Карызын бербей жүргөн адамга кандай бир чара көрсө болобу? Бул нерсени биз муматил деп коебуз. Карызды төлөбөй узар карызды төлөбөй жанагындай бербей жүргөн адамды муматил дейбиз. Ал киши колунда бар туруп карызын төлөбөгөндү айтат шариатта. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде мындай дейт. Мутиллил ганийи зулмун. Бай болуп, бирок карызды бербей жүргөн адам зулумду кылган болот дейт. Бул чоң күнөлөрдүн бири. Анткени карыз деген башка бирөөнүн акысы, башка бирөөнүн малын жегендей эле күнө болот. Колунда бар адам юхиллу укубатаху ва ирдаху, ал өзүнүн намысын жана намысына жана жаза көрүүгө өзүнө өзү адал кылат дейт. Демек бул жерде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай адамдарды колуна бар болуп төлөбөй жүргөн адамдарды жазаласа уруксат экендигине Пайгамбарыбыздын хадиси далил болду. Бирок ошол кандай чара көрүлөт? Фыкх китептеринде мындай айтпаптыр. Эгер бир ай кечиксе мындай чара көрөбүз, ал чара жанагындай жаза чарасы денеге мисалы камчы уруп жазалайбы же үстүнө акча кошуп жазалайбы, андай китептерде айтылган эмес. Эми бүгүнкү күндө кээбиркилер ошол компенсация төлөтөбүз. Адатта мисалы канча мөөнөт кечиксе, ошол мөөнөттө чындыгында канча прибыль алат элек, ошону эсептеп туруп, анан ошону төлөтүп алабыз дегендер бар. Анан булар проценттин айырмасы бар дейт. Мисалы банктардын иши процент,
kredit. Al 1000 dolar birөөдөн алып туруп, башка бирөөгө 1000 долларды берет дагы, бир айдан кийин мисалы 1100 доллар кылып кайда кайтарып бересин дейт. Анан бир айдан кийин кайтарып бербесе жанагы акча улам аркага кете берет. Булардын эсеби боюнча. Ошондуктан алар үстүнө пения көбөйтүп коёт. Бирок мындай кыла турган болсок, биз ал процентке окшош эмес дейтикен. Мындай ал кээ бир алымдар чыгат, азыркы алымдар айтат, белгилүү бир эсептеп туруп, жанагы канча киреш алып келиши мүмкүн болгон, ошону төлөтүп алабыз. Анткени бул жерде пайда менен айырмасы бар. Банк карыздар адамды карабайт, абалы кандай экен, карыз беле, карыз эмес беле. Анын абалына карабай эле пенияны туудура берет. Бирок биз күтөбүз, эгер колунда чында беле жок болсо анда төлөтпөйбүз, эгер колунда бар болуп туруп бербесе анда төлөтөбүз дейт. Бирок мындай нерсе мүмкүн эмес. Анткени азыркы учурда закондо качан колунда жок деп табылат, толук менен банкрот болгондо. Кээ бир адамдар банкрот болгонго чейин эле аябай кыйын абалда болушу мүмкүн, төлөй албашы мүмкүн. Ошондуктан мындай чаралар туура эмес. Биздин мазхабыбызда негизи ушу компенсация маселеси өтө мындай курч турат дагы Абу Ханифа рахматуллах алейхи компенсацияны караган эмес. Анткени өлчөө мүмкүн эмес. Тактык керек. Инбитат деп туруп тактык керек дагы канча так канча ал чыгаша көрдү. Мисалы мындай кылсак, бирөө бир кызга болуп койгон, сөйкө салып койгон үйлөнөм деген. Аны арабчада хитба деп коёт. Кудалашып коюп туруп анан той жакындаганда ага чейин мисалы калыңындагы берген, бирок той жакындап эми калай той болоюн дегенде бала айнып кетет. Жок, мен албайм, үйлөнбөйбүз дейт. Ушул учурда кандай кылыш керек? Кызга берилген акча калың катары келген дагы ага сеп даярдап алган мисалы. Анан эгер нике болбосо, анда калың дагы жок да. Калың нике менен бекем болот. Нике качан кыйылса, калың бериш важип болуп калат. Нике кыйылбаса, анда калың эркек баланын мүлкүнөн чыкпайт. Ушул учурда кайра толугу менен калыңды кайтарып бериш керек. Анан кыз ата-энеси айтышы мүмкүн. Мен эми бул жерде сеп даярдап алдым кызыма. Ошондуктан биринчиден, экинчиден бул жерде моральный ущерб болуп жатат. Кыз мындай эмоциональный же мындай психический өзүн жаман сезип жатат. Трамва болуп калды же башка бирөөгө кандай турмушка чыгат. Ошон үчүн сотко кайрылып, мисалы компенсация катары, моральный ущерб катары акы төлөтүп алам деши мүмкүн кыздын ата-энеси. Шариятыбызда кандай карайт? Шариятыбызда ушундай нерсе жок экен. Акы төлөтүүгө мүмкүн эмес. Анткени хитба сөйкө салуу нике эмес. Калың качан важип болот? Нике байланганда. Ал эми хитбанын ичинде кыз дагы айнып кетсе болот, бала дагы айнып кетсе болот. Өздөрү сеп жазап алса анда чыгаша өздөрүнө болот. Бирок кыз канчалык абалда кыйналгандыгын жана сот биле албайт да. Балким кайра өзү сүйүнүп жаткандыр кутулганына же чындап эле өтө кыйналгандыр. Ошондой нерселерди аныкташ мүмкүн эмес болгон нерселерге компенсация төлөнбөйт. Ошондой эле мисалы биздин шариятта эгер бирөө бир буюмду уурдап алса, уурдалган нерсе кийин табылса жана уур кармалса, анда кол кесилет шарият боюнча. Уурдалган нерсени кайра кайтарып бериш керек болот. Эгер уурдалган нерсе табылбаса, бирок ууруну кармаса, анда төлөтпөйт, жөн эле колун кесет. Ошондо компенсация деген эгер нерсе бар болсо, анда уурдаган нерсесин да төлөтүп бериш керек болчу, шариятта андай эмес экен. Шариятта ар бир нерсеге өзүнчө жаза айтылган, бирок тавиит маселеси айтылган эмес. Ханафи мазхабында компенсация маселеси айткан эмес. Кээ бирки учурларда, мисалы пайда көрүү учурларда жөн эле колунан тартып алып кармап туруп кайра берген учурларда эсептеп өзүнчө чара көрүлөт. Бирок биздин бул жердеги маселебизде мисалы акча бербей жүрсө бирөө ойлонушу мүмкүн. Мен сага бир жыл мурун 10000 доллар бердим. Бир жыл мурун сен бермексиң, бербей жүрөсүң. Бир жылдан бери ал 10000 долларымды мен 15-20000 доллар кылып айлантырып пайда көрмөкмүн. Ошондуктан ошол жанагы келбей калган пайданы сен мага төлөй бересиң деген демек шарятта болбойт экен. Бул нерселердин баары шарятта аль-фурсату доиа деп коёт. Жанагы фурсату доиа деген мааниси мүмкүнчүлүктү жоготуу учуру.
Özünce hesaptayt da men bir yılın içinde 10 bin dolardan 20 bin dolar tabu mümkünçülüğüm bar ele. Oşol mümkünçülüğümü jogottum. Oşol mümkünçülüğümü jogotkon üçün sen maga kompensasiya beresin dep aytsa şariat ozanday nese kurulbayt. Antkeni anık bilbeyt. Balkim al işte taba almak emes. Balkim arkaya gitmek. Balkim 10 emes, 10 bin dolardan 20 emes, 30 bin dolar payda görmek. Bunların bardığı jok nerse bolgonduktan tak emes, oşonduktan eseptep, münça tölöysün dep birönün moyununa ilip koyguna bolbayt eken. Emi bizdin misalda birö telefon aldı deyli. Misal 10 bin telefon, 10 bin son telefondu, 13 bin son aldı, birok ubağa kelgene tölöböy koydu. Aga kanday çara görüş gerek? Эсептеп туруп, бул жолду мынча пайда көрөт электе ошо пайданы төлөтүп алганга дагы болбой калды. Анткени жоголгон мүмкүнчүлүккө карабайт дедик эреже. Жоголгон мүмкүнчүлүккө карабайт дедик. Эсептелбейт. Эми кээбиркилер айтышы мүмкүн, бул нерсени башка жол менен салсак болот дейт. Негизи банк маселесинде кара тизме деген жакшы нерсе. Эгер мамлекетте бүт мамлекет боюнча ислами гана банктар иштесе, процент эмес кара тизмеге койгон анда жакшыраак болот. Анткени процент эгер тууса, адам ойлошу мүмкүн да, мейли бул айда бербейм, бирок эмки айда кичине эсептеп туруп көбүрөөк акча төлөп коём, ошол мен кутулам, эч нерсе болбойт деп ойлойт. Бирок кара тизмеге кирип калууну корксо эгер кардар, анда бир күн дагы кечиктирбей тескерисинче таасирдүүлөк болот да. Бирок тилекке каршы азыр эч бир мамлекетте толугу менен банк системалары шарий ислами иштебейт. Ошондуктан кара тизме азыр жок айта албайбыз. Анын ордуна эмне айтсак болот? Анын ордуна биз шартул жазаи деген бар. Шартул жазаи дегенде атайын жанагы белгилүү бир сумманы карызга төлөбөй койсо карызды аны штраф катары жазып коёт. Мисалы, bir ay geciktirsen anda mınça son beresin de. Anan en negizgisinden oşol tölöngön akça janagı satuvçunun çöntögüne tüşpöş kerek kassasına. Başka kayrımdılık fondko je kayrımdılık jana sadakaga getiş kerek bolot da. Ушуну ар ким ар түрдүү деп эсептейт. Мисалы, Малайзиядагы практикада жүргөн азыркы чара бул алар карыздын 1%ын бир күнгө коёт экен. Мисалы, бир айда 3000 сом алып барып бериш керек болсо, 3000 сом алып барып бербесе кечиксе, анда ар күнү, мисалы 1% канча болот 3000ден? 0.3 тыйым болуп калат, ошондой болот, а? Ошондой 1%ден берип баштайт. Бул дагы жакшы чара эмес негизи, анткени процентке окшоп калат да. Бирок процент эмес. Эмнеге процент эмес? Анткени сатуучу албайт жанагы акчаны. Башка бирөөгө садака берет. Анын максаты жанагыны кечиктирбей төлөтүү. Бирок мындан башка дагы жакшы чара бар. Азыр жөн эле жана кара тизме болбосо дагы менин акчамды бербей жүрөт деп, мисалы, тиешелүү органдарга кайрылып коюусу. Ушул эң жакшы азыркы күндө. Чоң маселелерде болбосо дагы, кичинекей маселелерде, мисалы, бытовая техника алса, же айылда жанагы дары алса жерге, же ушундай чыгашалар болсо, анда жөн эле кара тизмеге киргизип туруп, ошол бир эме компания анан участковойго берип койсо, ушул акча төлөбөй жүрөт деп. Ошол коркунучтуураак болот да, ошол батыраак төлөтөт. Ошондуктан шартыл жазаи дегенде көбү келип сурашат, мисалы, исламское окно дейт булар. Бирок буларда дагы эгер кечиктирсең үстүнөн пения туйуп турбайбы деп сурашат да. Айырмасы туулган пения ал садакага кетет. Эгер өздөрүнө кетип жатса анда коркуш керек. Өздөрүнө кетип жатса анда ал нерседен алыс болуш керек, ал риба, сүткорлук болуп калат. Азыр мен сиздерге могул текстти окубайлы мындай эле өтүп кетип негизи булардын баарына ханафилерден илерки жазган китептеринен тексттер бар. Аны арабчаны билгендерге отуруп ушу талабалар ушинтип окуйт. Жалпысынан азыр ушундай иншалла. Демек төлөбөй койсо чара көрүү, кээбиркилер компенсация катары мүмкүн болгон кирешени төлөтүп алыш керек дейт, бул туура эмес болду. Экинчиси белгилүү бир пайызын төлөтөт, бирок ал төлөм жанагы кайрымдуулукка кетет деди. Бул туураараак болду, бирок бул деле туура эмес. Үчүнчүсү кара тизмеге киргизип коюш керек деди. Ушунусу эң жакшы азыркы заманда.
анткени кара тизмеге кирсе үстүнөн акча төлөнбөйт. Бирок кийин башкалар менен мамиле кылганга мүмкүн эмес болуп калат. Жалпысынан бүгүнкү сабагыбыз ушул. Ва ахир даванан алхамдулиллахи роббил аламин ва салату ва саламу аля сайидина мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.